Туугандар, мына өзүң аралашып кылбасаң, оюңдагыдай болбойт да. Мен силерге айтчу элем го, ушул жер полный толот, мындай келип туруп, мындай тартып туруп, «Аскар, мына цвет кандай чыгат экен?» дегениңиздерде, мен силерди ээрчитип, офиске алып кирем дагы, «Братан, эмне машина?» дейм, «Оптима дейсиңерби, БМВ дейсиңерби?» Басканда машинадан цвет мындай чыга турган кылып схема кылабыз да, кудай буюрса. Анткени бир эле пример, мына цветти көрүп көбү корко берет да, бул женский цвет депчи. Будан уже экөө уже талаш болуп сатылып кетти. Мына бүгүн ушундай болот. Мен көбүнчө эле баягы кара, ак эле алып келбей, бүт ушундай яркий цветтерди алып келдим. Анткени Россия, Дубай, Европа, мына Кытай, Кореяларда бүт ушундай цветнойлор. Мисалы, мына цветти койгондо бул жинди чыгып калат. Просто биз неге көнгөнбүз? «Братан, пожалуйста, черный матовый карбон». Азыр уже кичине мынага көнүп баштадык. Жок, болушунча яркий алып келип, Бишкекти мындай жаркыратабыз. Биз дагы өсүшүбүз керек, кудай буюрса. Везде эшикке чыксаң эле кара, ак, кара, ак болду. Ошон үчүн бир аз өзгөрткөнгө аракет кылалы. Бизге коюп бергиле, кудай буюрса, дизайн кылып, мына как раз сиздер айтмакчы, мына текшерип көрүп, мына анан кийин көрөсүздөр, кармап көрүп турупчу. Кудай буюрса, азыр орду ордуна коюп атабыз.